Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер! Hyundai Solaris 2021 жылкы 1.6 автомат, туугандар. Ана бодрый, өтө таза Solaris чыкты. Азыр сразу айтып коеюн, переоформление менен бул такси эмес. Өзүңүздөр алып, такси кылып алсаңыздар болот. Эң кызык жери, эң экономичный жери бунуку газ, официальный газ. Газ официальный документте жазылган, туугандар. Мына 1.6 автомат. Кондиционер бар, подогрев сиденья бар, штатный магнитофону бар, пробег 180 миң. Оригинал пробег деп айтып жатат ээси. Туугандар, оригинал пробег деп айтып жатат. Төрт стеклоподъемниктер электрический, конечно. Эво коврик бар. Мына чехолдор жок, но өзүнүн материалдары өтө таза экен. Мына аркасын пульт менен ачып койдуңуз. Асты автозапуск барбы? Вот ушундай экен. Туугандар, мына газ бул өтө экономичный. Бизге билинбегени менен жылдап айдаганыбызда мен точно билем, 200 миң, 300 миң пайда болот. Экономика болот газдачы. Мен өзүм азыр газ айдап жүрөм. Ошон үчүн айтып эле коеюн. Ушундай, туугандар. 2021 жылкы 1.6 автомат даяр, алып, переоформление кылып, таксиге чыгып аласыздар. Баасы, туугандар, 1 миллион 280 миң. 1 миллион 280 миң десем, ой, кымбат экен, андай мындай дебеңиздер дагы, бул базар, соода. Чалып, көрүп, сүйлөшүп, өзүңүздөргө жакса текшерип, анан ала бересиздер. Бул эми базар. Бирөө 1,5 миллион дейт, бирөө 1 200 000 дейт, бирөө 1 280 000 дейт. Мына ВИН номерин калтырып коеюн. Красный ДТП жок дейт, эки желтый чыгат деп айтат ээсичи. Ушундай, туугандар. Ассаламу алейкум, ооматыңыздарды берсин, туткан орозоңуздар кабыл болсун.